Боёш керек. И андан кийин суу менен иштеген, сууну кошуп кандай иштеш керек? А эми кайсынын жакшы көрөсүң? Мына мен жети шагтан өттүм, бирок эмне болуп атат? Сүрөтүбүз агарбай эле турат. Эч кандай боеколуп малбайм, только кисточканы жууп алам. Көрдүңөрбү? Аралаштырып эле, жөнөкөй түрү мынакей. Булар биринчи жолу үйрөтүп атышат бул акварель. Баягы гуашь менен иштегенбиз да. Долбоордун эң негизги максаты бул жана пандемия болбодубу бизде, ошол учурда балдар мына үй камагында болуп калды. Анан жана аралыктан окутуу деген болду. Биздин коом буга даяр эмес. Аягына чейин басып алып иштебейбиз. Бул эмне болуп калат? Чачырап көрүнгөн жерге бир эки сүрөт тарткандай жарабай калат. Мунун жарымына чейин да кыйын болот. А бул жерге балдар келгенде, мисалы үчүн, бүт жана канцелярдык товардын баардыгы, жанагы бул жана техникалык жардам, ушунун баардыгы ФСДС коомдук фондунан келген. Азыр балдар келет, эч нерсе алып келбей эле, өздөрү эле келет, отурат, фартуктарын кийет, сүрөт тартып иштеп атышат.